Жаңы жылга саналуу гана күндөр калды. Ал эми Аяз атага кат жазып, алардан белек күткөн өспүрүмдөрүбүз арбын. Бүгүн алардын кыялын орундатып, өкмөттүн чүйө булусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Мирбек Мияров кичинекей өспүрүмдөргө белектерди тапшырды. Чүй областы боюнча 900 кичинекей бөбөктөргө мындай жаңы жылга карата белектерибиз камдалган. Анын ичинен 18 планшет ар бир районго 2ден деп бөлүп бердик. Ал эми планшет тандалганда дагы ушу мындай колунда жок мүмкүнчүлүгү болбогон кичинекей бөбөктөрүбүзгө, бирок ушу окуучулардын арасында берилип атабыз. Анткени мына бүгүнкү күндө онлайн деп көпчүлүк угуп атпайбы, ошолорго мындай билим берүү жагындагы өздөштүрөлүк деп, аларга дагы кандай бир интернет жака байланыш болсун, окусун деп кичинекей бөбөктөрүбүз деп ар бир районго ушу 2ден планшет деп ушу 18 планшет губернатордун атынан белек кылып жатабыз. Чүй облусу боюнча жалпы 900 балага жаңы жылдык белектер даярдалган. Алар ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жана аз камсыз болгон үй бүлөнүн балдарына берилди. Ал эми бүгүн күтүлбөгөн белекти алган Айдана кубанып, толкунданып да турду. Белек бергениңиздерге чоң рахмат, мен абдан кубанычтамын. Андан сырткары көп жылдан бери контейнерде жашап, 4 баланы жалгыз өстүрүп келе жаткан жалгыз бой аял Толкун Рахмановага атайын фонд тарабынан үй салынып, кечээ үйүнө киришкен. Мирбек Мияров аларды да жаңы жыл менен куттуктап, атайын акчалай жардам жана белектерди тапшырды. Терше болуп иштеген 15 жылым жүз болду. Анан 2015 жылы жолдошум гемодиализге түшүп, быйылкы жылдын 1 июнда июлунда эмеден пневмониядан каза болуп калды да. Анан ошого эметип бул жакта Илшат деген благотворительный фонд бизге 5 комнаталуу үй салып беришти да. Үйдү да күткөн эмеспиз. Бул бияқта губернатор айыл өкмөт Солтонов деген Алханбайке келет деп деле күткөн эмесмин. Белектердин көбүн таттуулар, балдар үчүн керектүү болгон китептер, анан аралыктан окуусу үчүн керектүү болгон планшеттер түздү. Нурзадатын алы кызы Жанибек Эгембердиев, СТВ.